Итак, дорогие дамы и господа, победительница национального конкурса красоты «Мисс Кыргызстан 2021» становится Бутуярова Алтына! Мисс Кыргызстан 2021 номинациясы Бутуярова Алтына! Корону ждем, корону, вот! Аплодируем, друзья, громкие аплодисментами! Салам! Super KG порталынын жалпы сүйүктүү көрүүчүлөрү, кутман таңыздар менен десек дагы биз жаңылышпайбыз, анткени бүгүнкү таңда биз жакшы маектин үстүндө сиздер менен жолугушуп отурабыз. Тагыраак айтканда, мына кечээ эле өлкөбүздө болуп өткөн жакшы жаңылыктардын бири, биз арабыздагы эң сулуу кызды тандап алдык. Ал ким экенин мына белгилеп алдык десек дагы жаңылышпайбыз. Дал ошол сынактан биз репортаждагы тартып келгенбиз. Сулуулар сынагынан репортажды көрө элек болсоңуз, анда сөзсүз түрдө биздин YouTube каналыбызга кирип көрө аласыздар. Ал эми дал ошол сынактын жеңүүчүсү Кыргызстандын 2021 жылынын сулуусу Алтынай Бутуярова бүгүн таңда биздин студиябызда конокто. Салам Алтынай. Жакшы келип алдыңарбы? Рахмат, жана сынак болду деп бардык жанагы соц тармактарда ырчылар бардыгы киргизгенден кийин суроолор көбөйүп баштады бизде. Ал кимдин кызы, кайсыл жерден болот? Биз өзүбүздүн арабыздагы жана сулууну көбүрөөк маалымат алгыбыз келди да. Ал жөнүндө көбүрөөк билгибиз келди. Анан мына ушинтип биздин студияга келип калдык. Ал жерден кенен сүйлөшө албай калдык. Туугандардын бардыгы, колдоп келгендердин бардыгы кучакташып алганча биз жана бир-эки эле сөз алганга жетиштик да. Ал эми бүгүн мынакей шашпай отуруп эл кызыккан суроолордун баардыгына жооп ала алабыз деп ишендирем. Анда эмесе Алтынай, башында эле биз куттуктайбыз дагы бир жолу. Өзүңүз жөнүндө мына кененирээк айтып берсеңиз, кайсыл жерде туулуп өскөнсүз, кайсыл жердин сулуусусуз? Өзүм Бишкекте төрөлгөм. Бишкекте өскөнмүн, бирок атам Оштон болот, Ноокаттан. Жашым 16-да, көбү таң калышат. Ошо. Жаш көрүнөсүң деп, же тескерисинче улуу көрүнөсүң деп? Улуу көрүнөсүң. Улуу көрүнөсүң деп. Оштун Ноокат деп айттың, анда Ноокаттыктарды азыр биз сүйүнтүп өстүк. Ошол жерденчи. Эмне менен алектенесиң? Азыр 16 жашта экенсиң, анда мектепте го, мектеп бүтөлүксүң? Колледжде окуйм. 9-дан кийин. Ооба. ТСА колледжинде окуйм, дизайнер, интерьер факультетинде. Хоббим моделинг, ишимда моделинг сферасында көп убактымды окууга бөлөм. Дизайнер деп калдыңарбы? Ооба. Дизайнерликке кызыгасыңар? Ооба, интерьер дизайнерге кызыгам. Үйлөрдү жасаганга, иштерин кандай кылганга кызыгам. Буга чейин кылып көргөн эмгектер барбы? Кимдин үйүн жасап көрдүңөр? Жок. Өзүбүз көчкөндө кызыгып кеткем, ошондон ары кызыгып сураштырып баштадым. Моделдик менен кесипти кийин алып кетсе болобу? Ооба. Тең алып кетсе болот, э? Эми жана кыскача эле айтып калдыңар, ошол жерден сынак болуп аткан учурдачы, мен ушу менен 20га жакын сынакка катыштым депчи. Бул 20-нчы сынак болуп атса, анда буга чейин кайсыларга катышкансыңар? Мен эмес фэшн 5 жашымда алгам. 5 жашыман бери моделинг сферасында катышып келем. 12 жыл болуптур сахнада жүргөнүм модель болуп. Татына болгом. Ар бир мен эмес Кыргызстан 2 жолу катышканмын, 2 жолдур. Ошентип санасак 20 сынак болуптур. Эң башкысы сиз Кыргызстандын сулуусу болгонго жетиштиңиз, э? Эми мындан кийин токтоп калбасаңыз керек, эми дүйнөлүккө чыгып баштайбыз, э? Ошол жааттан пландарды айта кетсеңиз. Азыр сиз мына тажыны тагынгандан кийинки сизде кандай мүмкүнчүлүктөр бар? 2020 жылы мисс Бишкек намын алганмын. 2020 жылы мага мисс Мира сынагына лицензия берилген. Бирок кудайым буюрса 2022 жылы мисс Вселенная сынагына барам. Быйыл барбаганым 18-ге чыга элекмин.
Эми, кудайым буйурса, даярданып баштайбыз. Эми 18 жаштан кийин катышат экен ал жерге. Атенеңиз жөнүндө дагы айта кетсеңиз да, атенеңиз эмне менен алектенет? Анткени суроолорду мен окуп жатып, алтын ай жөнүндө кандай суроолорду көп беришет экен десем, кимдин кызы деп ошентип да сурап калышты. Көбү ойлойт экен, мен атенем депутаттар, чиновниктер жок. Кимдин тууганы да? Жок, андай эмес. Атайным атамдан айрылдык. Азыр апам бар. Апам өз иши бар. Ага эч кандай тешеси жок. Потом өзүм да көчө кирип окусам көп айтыштыр. Апам бир депутат окшойт деп. Бирок андай эмес. Жөн эле өз ишибиз менен алектенет. Баарыбызга билгенде 2020 жыл оор болду. Шума жал вирустан атамды жоголтуп алдым. Атам 5 жашыман бери мени колдоп келген. Ар бир сынакка катышканда биринчи орунда отурган. Мен билем атама жакмак бул, мени колдомок. 2020 жылы өзүмдү колума алып, Рыскүлжеме ыраазычылык айтам. Ошол 2020 жылы мага бир жерден алды, бирок Кудайым экинчи жерден көтөрдү да. Бул сынакка катышкандан кийин өзүмдү таап, күчтөнүп алдым. Атам жанында эле турса, колдоосун сезет элем. Азыр деле сезим, билем жанымда. Бир калемди подарок берди эле. Улыбайся жизнь, и жизнь улыбнется тебе. Кызым эч качан токтобо. Ар дайым өнүгө бер деп айтчу. Азыр сөздөрүн эстесем аябай жардам берет мага. Билгендей эле, айтып кеткендей эле сезилет. Кайрат кылыңыз. Эми тажыны мен карап отурсам, маектин аягына чейин кийип отура аласызбы? Аябай орто эсесилип атат. Ооба, тажым күмүштөн жасалган. Кудайым буйурса, 2022 жылдын Мисс Кыргызстанына өзүм тапшырам. Ага чейин сизде эле отурат. Ооба. Оордугу канча экен? Айта албайм, бирок оор эле. Аябай оор, э? Оор эле. Күмүш болуп аткандан кийин. Буга чейинки Лаззатка же болбосо ага чейинки сулууларга күмүштөн эмес жөнөкөй эле тажы тагынып жүргөн экен анда, э? Ооба. Менимче мындан кийин бир салт болуп калды окшойт, э? Бир эле тажы кайра кайра бир биринен берилет деген. Эми сынакка, ушул сынакка эми көп сынактарга катышкан экенсиз, кайсынысы деп калбаңыз. Ушул сынакка канча каражат кетти? Эсептеп көрсөк да башынан. Көп эле кетти. Көйнөк, видеоролик, талант эсептей албайм. Эсептей албайсыз, э? 400 миң жеңе алдыңыз. 400 миң кайра кетип калышы мүмкүнбү? Ооба. Ошончо кетип калышы мүмкүн, э? Ооба. Анда 400 миңди кайда коротосуз деп айтпай эле коюш керек экен да. Аны апама бердим. Апаңызга бердиңиз? Апама бердим. Апам кайсыл жака коротон чечет. И чоң апама бөлүшүп алса керек. 32 кыз катышканы менен 300-дөй кыз мындай катышам деп келген экен башында. 300-дөй кыздын арасында бардыгы бир орунду самап келип аткандан кийин атаңдашуу, анан бир муштумдай болуп калдык деп дагы айтып аттыңар да, ошол жердечи баары бир мындай бир окуялар болсо керек. Подтанцовкам бар болчу, интерактив билеген. Эртең менен турсам сюрприз болду мага. Эки баланын костюмдарын жыртып салыптыр менин подтанцовкамдын. Ким кылгарын билбейм, бирок кандай десем, аны эртең менен билдим да. Кийимдер кайда калды эле? Гримерка бар болчу, ошол жерде баарыбыз кийинген, бирок точно кайсыл ким киши айта албайм. Может, катышкан кыздар эмес, башка эле кишилер кылып кетти, бирок аябай кабатыр болдум. Балдар эмне кийди анан?
костюмдары жанбай калды. Мен светті өчүрүп жанайын десек, жанбай калыптыр. Анан эки бала чыккан жок ал жака. Чыкты, бирок жанбай калды да. Бирок канчадан бар артта калды, жеңдиңиз. Аны ким кылса да ишке ашпай калды да. Бир кыздын көйнөгүн кесип кетиптир. Быйыл эмнегедир ушунчалык конкуренция болду. Билбейм, кайсыл кыз кесип кетти, вдруг башка эле киши кирип кесип кетти, бирок билбейм. Ошондой болуптур, эртең менен аны билдим. Анын да кийими кесилген, силердики да кесилген. Алгыс эмне кылды анан? Аны билбейт экем. Сүйлөшө элекпиз. Ким кылса дагы биз андайга чейин түшпөйбүз. Бирок чынын айтсам, кыздар акыр күнгө чейин мени ырдайт деп ойлошту. Өзүм айткам, ырдайм деп. Кандай десем фишка болду. Бирок талантымды көрсөңүз керек, ал талантымды 3 күндө даярдандым. Эмнеге? Акыркы күнү өзгөрүп кеттиби? Ооба, өзгөрүп кетти. Менин мурунку талантым ушундай эле бий болчу, бирок кичине башкача. Анан дагы бир кыз ошондой бий коюптур. И алмаштырыш керек болуп калды. Ошого туура келип калды. Биринчи идеямды алгандан кийин коркуп калдым. И баарына ырдайын деп айттым. Жакшы, демек атаңдашуу биз ойлогондон дагы мындай чоң эле бар экен да, аркасында бар. Ооба, бар. Бирок ар бир кыз татыктуу. Кыйынчылыктар болду, бирок кыйынчылыктын артынан баарыбыз келдик да. Буга чейин мисалы купальниктен чыгат деген сыяктуу мындай шарттар дагы бар эле да, мен адашпасам. Өзүм катышкан эмесмин, бирок мындай көргөнбүз да, анан акыркы жылдары ал алынып калыптыр. Ошол жөнүндө дагы айта кетсеңиз да, мисалы сизге жакшы болгон, сизге жаккан мындай шарттары. Талант видеоролик чыгат, анан кыздар нукура кыргыз кийимдери менен биз чыктык көрсөңүз керек, ошол шарт жагат. Бирок биз билгендей Кыргызстанда бикини баарына жага бербейт, анткени кыргыз элибиздин менталитети скромныйбыз. Ар бирине жага бербейт, мага да жакпайт. Бирок мисс Елена сынагында биз билгендей ар бир мамлекеттин кызы бикинде чыгыш керек. Кыргыз элим колдосо керек деп ойлойм. Ар бир мамлекет чыгып жатса, мен да Кыргызстанды, кыргыз элимди көрсөткөнү баратсам, мен да ал шарттарды аткарышым керек. Демек даярсыз бардык нерсеге. Сынакка, мисленин сынакта болсо даярмын. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, мен айта кетишим керек, буга чейин Супер KG порталына кабар чыккан, автобиографиясы чыккан Алтынайдын ал жерде лыжа менен, сноуборд менен алектенип кызыгат экенсиңер. Анан ошол жөнүндө дагы өзүңөр жөнүндө көбүрөөк маалымат берсеңер. 6 жашыман бери лыжа спортун жакшы көрөм. Сноубордго турганыма 4 жыл болду. Кышында Караколго баарыбыз үй бүлөбүз менен кетебиз. Ушунчалык жыргайм лыжадан. Лыжа спорту менен эле алектенем, анан спортзалга барам. Силерге негизи бир мүнөттүн, бир жарым мүнөттүн ичинде талантты көрсөтүш керек деген шарт болчу, э? Ал жерде сиздин көрсөткөн талантты эми сүрөттөп берсеңиз, бизге мындай түшүндүрүп берсеңиз. Талантым эки бөлүккө бөлүндү. Биринчи бөлүк эркек болуп чыктым. Ошол жерде сальто жасадым, сиз көрсөңүз керек. Экинчи бөлүктө шөкүлө менен Кыргызстаныбыздын желегин чыгардым. Бул талант менен эмнени айткым келет эле, аял киши аябай күчтүү. Эркектей дагы боло алат, аялдай дагы боло алат. Эмне жан дүйнөсү күчтүүлүгүн айткым келет эле.
Ошо эки бөлүктөн турат. Биздин сулуубуз, Кыргызстаныбыздын сулуусу эки бөлүктөн турабы чындап эле же назик кызбы мындай? Ар кандайым, чынын айтсам. Назик да болом, жиниме десе жөн турбайм. Характерим өзүм тырышчакмын. Аябай. Ошол жерме туугандарым айтат да, атам тырышчак болчу да. Тырышчаксың деп мындай эркектин характериндей дейт да. Видеоролигим тартылуусу аябай кызыктуу болду. Нарынга чейин барып келдик. 6 саат ат менен чыктык, 6 саат кайра түштүк. Акырында уже ыйладым да. Алым жок калды. Видеоролигимде Кыргызстаныбыз кандай экенин көрсөткүм келди. Ар бир областтан барып, бир кадрдан алып келдик. Көбүнчөсү жерлерде патриотический видео жасам келди. Эми эмнеге дегенде, бул видеону дүйнөлүк сынакта көргөзгүм келди да. Кандай баатырларыбыз бар, кандай элбиз, кандай жерлерибиз бар. Анткени биз деле баарыбыз билбейбиз. Видеороликтен менин туугандарым билишти да, кандай жерлер бар экен, кызыктуу жерлер, Кыргызстандын кандай кереметтери бар экенин. Бир ролик менен көрсөтө алдыңыз, э? Жакшы, бул дагы жакшы подача деп өзүңүз деле тааныштырып койгонсоң, биздин жерибизди дагы көрсөтүп, ушул роликти эми Мисс Елена барганда койгонго мүмкүнчүлүк барбы? Ооба. Бар, э? Жакшы. Эми комментарийлерге келе турган болсок, ар кандай жазылып атат. Буга чейин сиз мынчалык жаман дагы, жакшы да комментарий буга чейин укпасаңыз керек, э? Бир эле күндө канча жерге видеолор тарады, анын арасында сизге дагы көп комментарий анан көтөрө алат экенсиз? Ооба. Жакшы эле. Ооба, мага мен деле үйдө отуруп, ар нерсени жаза берсем болот. Ага маани бербейм. Эл жазып аткан киши мен сезимине тийсем керек деп ойлойт, бирок мага баары бир, наоборот, күчтөндүрөт. Андай мен туура жол менен баратам деп ойлойм. Анткени мен буну кыздар жазганда ар жаманды, бул зависть катары көрөм. А эркектер жазганда? Эркектер жазганда айткандай эле, мен деле үйдө отуруп, ар нерсени жаза берсем болот. Демек ал эркектин бир кызы бар да. Алардын арасында кимдин тууганы деген сыяктуу да сөздөр болбодубу? Анан Анжеликанын дагы кандайдыр бир тиешеси бар экенин жаза кетиштир да. Ушул жерден биз тактап койбойлубу, э? Канчалык деңгээлде бул нерсе чын, канчалык деңгээлде калп эле? Анжелика же экөөбүз тааныш эмес болчок. Анан 2020 жылы келип өзүнүн салонунун амбассадорун тандап кеткен. Жаңы жылда отуруп мен анан билдим, ушул 6 тажыны мага берди. Ошол ушул, э? Ооба. Анан бергенден кийин экөөбүз иштеп баштадык. Ошондон кийин жакын болуп калдык десем дейт. Эч кандай туугаанчылык андай жок, э? Жок. Дагы бир жолу айтып коелу, экөөнүн уруусу дагы бир эмес экен. Бул тажыны дагы ала келген экенсиз. Бул кайсыл жерден келген? Бул тажы Миз Бишкек тажы сынагында утуп алган. 5 жашыңардан бери конкурстарга катышып келсеңер, анда мунун баардыгын тажрыйба десек деле болот. Канча жылдан бери эмгеги акталды депчи. Анан 5 жашыңарда кантип ушул сулуулар сынагына мындай барып калдыңар эле? Ким буга түрткү болду эле? Апам. Апам модельный агентство жаздырды. Ошол жерден тажрыйба алдым. Сахнада кандай алып жүрүш керек, кандай басыш керек деп ошол жерден үйрөндүм. Кичинекей кезимден эле элге чыккан жакшы көрүүчүмүн эле. Ошондо апам үчүн азыр отурам. Беш бир туугандын арасында ким дагы кызыгат? Эжем экөөбүз барчу, бирок азыр эжем турмушка чыкты. Моделинг жака жакын эмес. Сиңдим кичинекей.
18 kilogram деп айтып калдыңыз көйнөгүңүздө. Ал кайдан кантип 18 килограмм болуп калды? Эмнеге эсептен аны тандап алдыңыз? Тектердим. Баарынан айырмалансын дедим. Стразалары оор болуп калды. Ошон үчүн 18 килограмм болду. Жарым саат турдук окшойт. Уже денем ооруп баштады. Турганда бутум тырышып калды. Аябай эмне кыларымды билбей калдым. Бирок аягына чейин турдум. Интервьюларды бергенден кийин баары эле чечип, ух. Эмнеге баары ак түстө кийди, анан бир эки кыз башка түстө кийди? Кандай эле өзү шарт? Ак түс. Ну, акка жакын эле бул серый көрдүңүз окшойт. Акка жакындай бежевый цветтер мүмкүн болчу да. Башкаларда кезиктирдиңизби ушундай 18 жок 10 килограмм көтөрүп жүргөндөрдү? Андай болгон жок, э? Жөнөкөй эле көйнөктөр, э? Ошонусу менен дагы балким сиздики суурулуп чыкты да алдыга. Мырзалар дагы көбөйүп калса керек жаныңарда. Мурун мисалы эми мырзалары сулуугуна кызыгып, мис Бишкек болду деп жүргөн болсо, азыр Кыргызстандын солусу болуп аткандан кийин, э? Профилимде рабочий номерим бар. Саат 4-тө, 3-тө, 5-тө, 6-ларда чалып жатышат. Түндө? Түндө. Мен деле адам, мен деле үй бүлөм бар. Кичинекей балдар бар, укташып жаткан. Чалып алып, кандайсың, эмне кылып жатасың деген суроолор болуп атат, бирок күндүз чалса бир жөн, түнү чалганда бир жинин келет экен да. Ал тийишип чалган жигиттерби же мындай журналист же болбосун аттуу баштуу? Жок, журналисттерге ну кандай десем жакшы мамиледе айтам. Балдарга саат 4-тө чалган, 3-тө чалгандарга чёрный списокко салам. Канча контакт кирди чёрный списокко? Бир түндө дейинчи. Билбейм. Көп эле. Жигитим жок. Бүт убакытымды окууга бөлөм. Же өнүккөнгө. 20-22 жашка чыкканда ошондо дайым буйруп калса сүйлөшө баштайм. Булардын арасында эми эң башкы тажрыйбалуу болсо керек, э, бирок бирге алып келгенине караганда аябай жактырат экен жанында. Бирок үйдө канча тажы бар? Үйдө 7 тажым бар. Кичинекей кезимден бери чогултуп келем. Ага, жакшы. Анын баардыгы конкурстардан жеңгендер. Ооба. Алтынай, маектер журналисттер чалып аябай көп экен, бирок ошонун арасынан бизге биринчи келип таанышып, мына ушинтип көңүл ачып кеткенге ыраазычылык билдиребиз. Биздин катталуучулар абдан күтүп аткан, качан бизди тааныштырат Алтынай менен деп. Мына ушинтип кыскача болсо дагы таанышып алдык деп ойлойбуз. Эгер суроолор бар болсо, же болбосо мактоо сөздөрү бар болсо, ойлоруңуздун баардыгын комментарийде тыштаганды унутпаңыздар. Анткени эми Алтынай сөз бересиңби бул комментарийди окуп чыкканда? Мына ушундай, эгер албетте видео жаккан болсо, Алтынайдын таажысына дагы мынтип лайк басып койгонду унутпаңыздар дагы, биздин каналга катталыңыздар. Достор, албетте өлкө аймагында болуп жаткан акыркы жаңылыктарды, жакшы маалыматтардын баардыгын биз ушинтип сиздерге жеткизип турганга көпүрө болуп туралы. Сиздер менен мен Медина Найманова болдум. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.